Саламатсыздарбы, урматтуу калайык, калк, калың журт! Сиздерди бүгүн 7-ноябрдын кечи менен куттуктайм. 7-ноябрды мурун аябай майрамдачу элек биз кичинекей кезде, ат чабышка чейин барып. Ошол күндү эстеп атам, 7-ноябрды. 7-ноябрь кут болсун! Кимдин туулган күнү болсо, өмүрлөрү узун, ден соолуктары чың болсун. Кудайым буюрса, күн болсо батып баратат. Ушундай жакшы күндө жакшы күн өткөргөнүбүзгө, бар экенибизге, бактылуу экенибизге шүгүрчүлүктөрдү айталы, Кудайыма рахмат айталы. Кудайым буюрса, мунун баары жакшы нерсе. Кимде кимде бүгүн эң жакшы сүйүнүчтөр болсо, кубанычтар болсо, үй алсаңыздар, машина алсаңыздар, мурункудай ушул сүйүнүчтү айтпай калдык. Мен монтип сүйүнүп атам, машина алып атам, үй алдым, балалуу болдум, сүйүнчү эле, сүйүнчү деп ат чаптырчу эле. Биз ат чаап сүйүнчүлөчү элек. Ошол сүйүнүчтөр айтылбай, кымыйып, мындай жашынып жашап калдык. Андай жашоонун кереги жок бизге. Биз баардык нерсеге сүйүнүп жашайлы, ушул убакытта турганыбызга сүйүнүп жашайлы. Баарыңыздарды, Кудайым буюрса, мен бир чоң максат койдум: ушул ар бир күнү кыргыз элимди, ар бир числону куттуктайм деп. Демек, ушуну бир жыл өткөрсөм, бир жыл айландырсам, кыргыз элин толук ар бирин туулган күнү менен куттуктап чыккан болот экенмин, Кудайым буюрса, келечекте. Бүгүн дагы 7-ноябрда төрөлгөндөрдү куттуктайм, эртең 8-ноябрда төрөлгөндөрдү куттуктайм, келечекте баарыңыздарды куттуктайм.